Бул балдар жаңы күн деп аталган Нооруз майрамына даярдык көрүп жатышат. Тарбиячы үйрөткөн ырларды жаттап, бийлерди бийлеп жаткан бөөктөр бул жерден дагы көптү үйрөнүштү. Райондогу Акман айыл аймагына караштуу Четки Колот айылындагы жападан жалгыз жайга ушул эле айылдан эмес, коңшу Кайырма айылындагылар да балдарын алып келишет. Себеби ал айылда балдар бакчасы жок. Мындан сырткары райондун борборунда иштеген кызматкерлерден да ушул жайды тандап алгандар бар. Мурдагы эски мектептин ордун ээлеп калган жайдын эскилиги жеткени менен ички турмушу жайында талапка жооп берет. Жасалгасы андагы тартип, тазалык тарбиячылардын көп аракетинен кабар берет. Биздин район балдар бакчасы 2015-жылы январь айында ачылганбыз. Ошо энелер мектебин болуп ачылганбыз. Биринчи энелер мектебин Райым коомдук аялдар фондусу тарабынан уюштурулуп, ошо ачылып, ошо күндөн бүгүнкү күнгө чейин жашап келе жатабыз. Биздин негизги жашоо булагыбыз айыл өкмөттүнүн эсебинен жана ошондой эле ата-энелердин эсебинен жашайбыз. Ошо ата-энелер көбүнчө ушул каржылоо көбүрөөк ата-энелер тарабынан болот. Ушул жерде тарбияланып жаткан кичинекелердин майрам алдындагы маанайын көтөрүү максатында Кайырма айылында жайгашкан Токтогул атындагы гимназия мектебинде уюшулган форум театры ийриминин катышуучулары атайын жомок даярдап келишкен. Баланы алып кетишти, табып келгиле. Бул көрүнүш орус элинин кыз жана бөбөк жомогунун негизинде даярдалып, балдарды достукка, ынтымакка үндөө, жакшылык эч качан жерде калбасын түшүндүрүү болуп саналды. Дайыма акыйкат, чындык жеңерин кичинекелер да түшүнүп турушту. Белгилей кетсек, айыл жергесиндеги кичинекелерди өз кучагына камтыган Ирайым аялдар коомдук бирикмеси. Аталган уюм тарабынан ишке ашырылып жаткан салттык жана заманбап усулдарды айкалыштырып колдонуу аркылуу Кыргызстандын түштүгүндө элдердин достугун жана ынтымагын бекемдөө долбоорунун алкагында иштеп жаткан эне мектептерине, ушул эле долбоордун негизинде уюшулган форум театр ийрими буга чейин да кызматташтыгын жүргүзүп келген. Негизи долбоордун алкагында 20 эне мектеби ачылса, анын 10-у бюджетке өткөрүлгөн. Дагы 7-өө бюджетке өткөрүү аракеттери көрүлүп жатат. Бизге бул театр форум келип бизге коюп беришкен театр. Балдар аябай кубанып, бүгүнкү күндө да аябай кызыгып, тосуп ушуну көрүп алышты. Балдар үчүн бул тарбиясы өтө чоң болуп эсептелет. Анткени балдар китептен окуп, баягы окуп бергенде эле укпастан өз көздөрү менен жомок каармандарын көрүү балдарга өтө чоң таасир этет. Алардын эске сактоосуна, логикасына өстүрүүгө абдан чоң таасир этет деп ойлойм. Уюштуруучулардын белгилөөсүндө ушул өңүттөгү иш-чаралар мындан ары дагы улантылат. Башка эне мектептери менен да кызматташтык боло берет. Мнара Жапарова, Маматкадыр Маматалиев, Базар Коргон району.